19-март 2024, Бишкек шаары. Кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар. Өкүнүчтүү, доллар көтөрүлүп, рубль бир аз түшүп баратат. Анда эмесе көрүп алыңыздар. Каналда жаңы болсоңуз, бизди колдоп, каттала кетиңиздер. Кут акча алмаштыруу жайында: доллар 89,70, евро 97 сом 30 тыйын, рубль 95,5 тыйын. Рубль ылдыйлап атат. Кечкисин жана тартканбыз, саат 4кө, 4тө, то есть 4тө жакшы эле болчу. Доллар 89,70, евро 97 сом, рубль 09,53. Бул обменкада доллар 89,70, евро 97 сом 50 тыйын, рубль 96 тыйын, лир 2 сом 70 тыйын. Сайз ЛТда эң жогору рубль 96 тыйындан алып, 97,5 тыйындан сатат. Доллар 89,70. Бул обменканы көрүп алыңыздар: доллар 89,70, евро 97 сом 20 тыйын, рубль 09,52. Анын жанындагы обменкада доллар 89,70, рубль 96 тыйын. Бул обменкада доллар 89,70, евро 97 сом 50 тыйын, рубль 95,5 тыйын. Туугандар, бул обменкаларда баары 96 тыйындан алып атат рубльди. Лидер, Миг KG 96 тыйындан алып, 97 тыйындан, 97,5 тыйындан сатат. Доллар 89,70. Мына ушундай болду кечки курстар. Сак саламатта туруңуздар, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун.